Адам дайыма эле идеалдуу боло албайт. Ал да жаңылышы мүмкүн. Кээде турмуштук жаңылыштыктар мыйзамга каршы келип калышы да ыктымал. Кылмыш жасаган адам өз аракеттери үчүн жоопкерчиликке тартылуусу керек. Бирок ал адамдын жасаган кылмышы оор кылмышка жатпаса, аны эркиндигинен сөзсүз түрдө ажыратуу кажетпи? Жашоосунда катачылык кетирген адамга 2019-жылы күчүнө кире турган пробация жөнүндөгү мыйзам эркиндикте калуу менен оңолууга мүмкүнчүлүк берет. Соттун чечиминин негизинде ал адам пробация кызматынын кардары боло алат. Соттолгон адамдын үстүнөн көзөмөл жүргүзүүдө пробация кызматы психолог жана социалдык кызматкерлердин жардамы менен аны реабилитациялоого, жабырлануучу менен элдешүүгө жана кайрадан мыйзам чегиндеги жашоого көмөк көрсөтөт. Пробация жөнүндө кененирээк маалыматты сиз Probation KG сайтынан биле аласыз. Четте калууну каалабасаң, пробация кызматынын ыктыярчысы болуу — бул сенин адамдарга жардам көрсөтүү мүмкүнчүлүгүң.